Сарбай, урматтуу консультанттар, урматтуу бизнес партнерлор. Мынакей бизде Фадырлы компаниясында уже 9-нчу каталог башталды. Play Market'те много приложенияны жүктөп, сиздер ичине кирип, өзүңүздөрдүн логин, паролуңуздарды жазып, мына бул 3 стрелканы бассаңыздар, сиздерге данный толтур деп чыгат. Бул жерде мынакей ушул жерге киргенде өзүңдөрдүн данныйыңызды толтуруп чыгасыздар. Бул жерде бизде ар кандай бөлүктөр бар. Регистрация кылсак болот, каталог көрсөк болот, товарлардын сериялары, товар өзү бөлүктөргө бөлүнөт. Корзина, заказ кетиресиздер, заказы, кетирген заказдарды көрөсүздөр, келген жаңылыктарды угуп турасыздар, мой бизнес дейт, сизде кайсы статуска чыктыңыз көрсөтөт, калгандары еще прочее, настройкадан настройкалатып алсаңыздар болот. Азыр биз каталогко киребиз, 9-нчу каталогда 2021 жылы, аябай сонун акциялар болуптур, мына карасаңыздар. Мен бул жерде көп нерсеге көңүл бурдум. Мына биздин именно чачка уход болгон серия жаңыланыптыр. Бизде жаңыланган сериялар толтура. Мынакей акция еще при покупке двухна. Эки штука ала турган болсоңуздар, или лак, или бул кремден. Мисалы бирден алсаңыздар эки штук болот, же болбосо бир эле лактын өзүнөн эки штук алсаңыздар, сиздер 209 сомдон ар бирин аласыздар. Ошондо эки лак сиздерге 418 сомго айланат. Ал эми бир эле штук лак алсаңыздар 279 сомго айланат. Мынакей көрдүңүздөрбү? Ошондой сомдон акция коюп берген. Еще бул 209 сомдон сиздерге 70% скидкасы, 20% скидкасы бар. Сразу каталарыңыздар менен алынуучу 20% скидка. Ал эми 209 болгондо сиздерге примерно 150 сомдун тегерегинде келип калат. Андан кийинки страницаларга өтсөк, мынакей бизде бул каталогда меню 8-нчи страницада экен. Көрүңүздөр, уход за кожей 28-нчи беттен баштап 106-нчи бетке чейин экен. Бизде жалаң кремдер булар мынакей. 106-нчи беттен баштап 126 бетке чейин бул чачка уходуна карасаңыздар, ушул жерден эле карап, сиздер мына жерден страницасын тандап, өзгөртүп ошол страницага барсаңыздар болот. Мисалы, сиздерге моющее средство керек болсо, 254-тен баштап 264-кө чейин экен, даже 290-го чейин экен, мынакей биогель кошо, то есть био средство кошо. Ошондо 254-тү басасыздар, страницаны бассаңыздар 254 деп жазып туруп бассаңыздар эле сиздер уже ошол экодом средстволорго, идиштерге, кухонный, ванный эмелердин баардыгына барып каласыздар мынакей. Аябай сонун эме лайфхак десек болот. Азыр биз эми дальше акцияларга барабыз. Бизде даже фабрикте обучающий китептер бар. Аябай сонун китептер. Ушуларды алып окусаңыздар, болгон 365 сом эле турат, еще сиздерге 20% скидка менен келет. Арзан. Так. Много 70% лайк боюнча унутпайбыз, бул 18-нчи каталогко чейин узартылган, азыр 9-нчу каталог жүрүп жатат, бул жылдын аягына чейин болот, так что пайдаланыңыздар. Ар каталог 1080 сомдон кем эмес заказ чыгарып турсаңыздар, сиздерге компания бир продукцияны 70% скидка менен берет. То есть башкача айтканда 1575 сомдук продукцияны сиз 536 сомго аласыз, же болбосо 700 сомго аласыз, ал эми 1365 сомдукту 536 сомго аласыз. Бул жерде набор аромат для него и для нее экөө бириги. 1575 сом болот экен. Башкача айтканда, бул ар бири 800 сомдон айланып калат. 800 сомго даже жетпейт, еще 20% скидка менен аласыздар. Эми каждый раз 20% скидканы айтпай эле коеюн, аны өзүңүздөр калькулятор менен эле эсептеп чыгарып алсаңыздар болот. Мынакей бул жерде термосумка бар экен, аябай сонун. Үстү өзүнчө косметикаңыздарды салып алсаңыздар болот, ал эми түбүнө ысып кетпей турган сууларыңыздарды, продуктыларыңыздарды салып алсаңыздар салкын сактап берет сиздерге. И плюс кошумча косметичкалар прозрачный. Термос көрдүңүздөр, бул дагы арзан баада чыгыптыр. Муздак сууну коюп алып, ысытпай сактап ичип жүргөнгө. Негизи булар новинкалар. Дальше самын, мынакей самын дагы новинка болуп чыкты. 2 штук ала турган болсоңуз 85 сомдон чыгат. Если бир эле штук ала турган болсоңуздар, бир самын сиздерге 169 сомго айланып калат. Сиздерге 2 самынды алганга выгодно. Мен азыртан уже заказ кетирип баштаймын. Заказ кетиргенде дагы, мисалы, товар бар страницада мындай болуп, канча штук болсо ошончо штук көрүнүп чыгып калат. Ушул жерде бассаңыздар мынакей самындар чыгат. Кааласаңыздар 2 штук, кааласаңыздар 3 штук кылып алсаңыздар болот. Мен азыр 6 штук тең бар экен, ошол 6-сын тең алайын деп жатам. И назад кылсаңыздар, кайрылып ошол страницага барып каласыздар, далее карай бересиздер. Гели для душа, буну билебиз. Так, мен сиздерге новинкалар и акциялар боюнча айтмакчымын. Мына бул жерде солнцезащитный кремдер экен. Азыр мен дагы акцияларды көрүп калгам кече. Набор, мынакей бул жерде доктор Коре деген сериядан 2 штук сиздерге наборго арзан келет экен. Бул жерде болсо сиздер кремин ала турган болсоңуздар, но концентратын 1 сомго подарок аласыздар. Крем өзү 1050 сом, концентрат 839 сом, и ушуну 1050 сомго сиздер полный набор, 2 наборду аласыздар, еще плюс 20% скидка. 840 сомго сиздер 2 продукцияны алып атасыздар, то есть ар бир продукция сиздерге 420 сомго айланып калат. Так,
Бул жерде да байк көңүл бурк кетүүчү нерсе, мына патч 1365 сомдук патч 1050 сомго чыкты. Бул 20% менен 800 сомго чыкты. Так что ушул акцияларды дагы пайдаланып алып калыңыздар. Бул жерде дагы акция. Жакшы, мынаке спрей, мына мисалы азыр бизде күн ысып жатат. Бизде кожабызга күн ысыгандыктан кожадагы нымдуулуктар кургап кетет, ным болбостон кургап жарылып трещина болуп баштайт. Ошол кургап кетпестен нымдуулукту сактап берүүчү спрей и плюс макияжды сактап берүүчү дагы спрей. Бул 105 сом, при покупке 525 сом каталог. Мисалы, каталогтан сиздер 525 сомго, мисалы, ногого BB кремди алсаңыздар, бир спрейди кошо алсаңыздар болот дегенди түшүндүрөт. Спрей сиздерге 105 сомго келет. Дальше кетебиз, мынакей наборлор арзан чыгат, 345 сомдон. Дальше, мына бул набордагы арзан чыгыптыр 455, бул өз негизи Oxology сериясынын арасындагы эң эле кымбат сериялардын бири. Дальше 399 сомдук маска 259 сом арзан чыгыптыр, еще плюс 20% менен 207 сомго чыгат сиздерге. Алып калыңыздар. Дальше бул наборлор дагы акцияга чыгыптыр. Булар жөнүндө мына бул жерде новинка бет жуучу. Бул сериядан дагы 2 штук ала турган болсоңуздар сары баада келет, ар бири 1 штук ала турган болсоңуздар кызыл баада келет. Бул жерде дагы набор 3-өнү алсаңыздар арзаныраак түшөт 1055. Получается 3 прибор ар бири 355 айланат. Это каталог баасы. Ал эми 20% скидка менен 840 сомго келе турган болсо, примерно 850 келсе деле 200 бирдемке сомдон айланып калат экен. Так. Тагы. Так, дальше жылабыз. Мынакей бул жерде много аппарат арзан чыгыптыр. Бул өзү негизи 1049, 1265 сом турат. Азыр бул каталогда 945 сомго чыгыптыр. Еще бундан 20% скидка минус болот. Примерно 750 сомдун тегерегинде алып каласыздар. Так что аракет кыла бериңиздер. Бул аппараттын өзгөчөлүгүн айта турган болсом, бул аппаратта 4 насадка болот. 4 насадканын бул жерде гидрофильный масла дагы арзан чыгыптыр. Өзү 629 сомдун тегерегинде турат. 4 насадканын ар биринин өзүнүн функциясы бар. Сөзсүз түрдө ошол 4-төсүн тең колдонушубуз керек. Так. Дальше дагы сонун акциялар бар болчу. Батырак-батырак жылдырайын. Мына 125 сомдук маска эң арзан болгондо 125 сомго чыкчу эле. Азыр 119 чыкты. При покупке 525 сом жанагындай эле. 525 сомдук каталог басында башка продукциялардан алсаңыздар, бул маскалар сизге 119 сомго чыгат. Еще 20% скидкасы менен. Вербена сериясы дагы жаңыланыптыр. Мынакей бул жерде карасаңыздар, 3 продукцияны 419 сомго алат экенсиздер. Дневной, ночной и крем для век. Много дневной, ночной крем для век үчөөсүн бириктирип 419 сомго алат экенсиздер. Бул деген 420 боло турган болсо, примерно 160 сомдун тегереги болуп калат. Где-то 140 сомдун тегереги болуп калат. Еще андан 20% арзан аласыздар. Мынакей бул жерде дагы набор. Дневной, ночной крем для век 30 жашка жана 50 жашка 2 набор, ар бири 229 айланат. Бул деген өтө арзан. Өтө арзан, колдонуп пайдаланып калыңыздар. Еще новинка бизде тарак чыгыптыр, алып колдонсоңуздар болот. Самын бул жерде арзан болуптур. Еще новинка, мына бул жерде много эмеге продукцияга көңүл бурсаңыздар, бальзам для растирания дейт, с печелиным ядом. Бул айрынын уусунан жасалган бальзам. Бул именно жанагы багы булчуңдарыбыз ооруп, багы өттө багы бир иш катуу иш кылганда күчкө салып кылган убакта ооруксунуп калат, денебиз ошол убакта сыйпап коймой калсак аябай сонун расслабляющий деп айтсам дагы болот. Бальзам растирающий тоже бул дагы именно ысытуучу, шамалдап калган учурларда ошондо сүртө турган болсок биздин шамалдоолорубуздун баардыгын айдап чыгат. Именно массажга, спорт менен машыккандарга, спорт менен машыкпаса деле үйдө мисалы көп жумуш кылгандарга аябай сонун эффективдүү продукт деп айта алам. Универсальный крем тоже жыгылып кеткенде, бир нерсе чагып алганда, синяк болгондо, удардардан ошолордун баардыгын калыбына келтирүүчү крем. Арзан, еще арзан, өтө арзан. Алып пайдаланыңыздар. Аптекада мындай нерселер кымбат турат, билесиздер. Маска, бальзам, шампунь мынакей. Маска, бальзам ногусу и шампунь экөөсү бириги 439 сомго арзан чыгып атат. Сөзсүз түрдө пайдаланып калыңыздар. Так. Ошондо маска бальзам бул много новинка экен. Дальше зубная пасталар, булар постоянно эле 125 сом болуп турат акцияда. Так,
дальше жылдырабыз, дагы акцияларды көрдү. Майбай сонун акция. Мына могу жерде новинка, бут куруучу. А бизде бут куруучунун дагы аппараты дагы бар. Бул батарейка менен иштейт. Аябай сонун. Мен өзүм алып колдонгом. Бутуңуздарды жана пемза менен жышканда, обычный базардан алып жышканда, бизде буттун терилери жабыркап калышы мүмкүн. Даже жана типа грубый болуп, кийин дагы кайра-кайра кырышка туура келип калат. Же болбосо ошо кыр бүткөндөн кийин ушундай сонун кырдым, тазаладым дегенден кийин бутуңуздарды кармасаңыздар, сыйдан болбосон майда-майда-майда бүдүрчү болуп калат. Ал эми бул аппарат прям кожаңыздарды сып сыйда кылып, сонун кылып ашыкча клеткаларды чыгарып берет, өлгөн клеткаларды. Мына ошого эми мындай ручной чыгыптыр. Буну дагы алып колдонуп көрүңүздөр, 840 сомго чыгыптыр. Бул негизи новинкалар жаңы каталог ачканда арзан чыгат, кийин кымбаттап кетет. Андыктан азыр алып калганга аракет кылыңыздар. Мынакей новинка кремдер. Проруки сериясынын жаңыланган версиясы 75 сомдон. Мынакей азыр арзан болуп атат. Азыр алып калыңыздар. Кийинкиде кымбат болуп калышы мүмкүн. И еще чачтын цветин кантип өзгөчөлөнтсөк болот? Мына могу сыя шампунь менен масканын жардамы менен өзгөчөлөнтүп, прям сары цветтин насышенный кылып, сонун кылып ачык цвет кыласак болот экен. Бул шампунь маска набору 629 сом экен. Краска, салон краска. Бул салон краска билесиздер өзү 239 сом болчу. Азыр 269 сом болуп кымбаттады. Негизи бизде Фаберлик компаниясында бардык эле продукциялар кымбаттап жатат. Себеби бир эле фабрилик эмес, азыр кайсыл жакты карабаңыздар бүт кымбат болуп жатат. 20 сомдук картошкалар 40 сом, 30 сомдук картошкалар 60 сом болуп жатат. Бир эле ушул нерседен эле байкасак болот, бул уже эки эсе, то есть 50% кымбат болуп жатат. А бизде фабрилик компаниясында андай өтө чоң суммага кымбаттаган жок. 239 сомдук краска болгону 269 гана көтөрүлдү, то есть 30 сомго гана көтөрүлдү. Так что эч кыжаалат болбостон алып берсеңиздер болот. Еще бул каталогда бул 189 сомго арзандап келиптир. И буну 20% скидка менен сиздерге 151 сомго келет. Базардын краскаларынан дагы арзан. Так что алып калыңыздар, бул краскалардын өзгөчөлүгү чачка кандай цвет болсо ошол бойдон кирет. Еще плюс чачыгыңыздарды краскалар булгап салбайт. Кийимиңиздерде жамгырдан суу акканда, жамгырда калып кеткенде, же болсо чачыңыздар сууга түшкөндө чаштан краска чыгып кийимдерге сиңбейт. Аябай сонун краска. Дальше. Да, кандай акциялар боюнча? Дальше мынакей много ботаника шампуньдары арзан чыкты. 145 сомдон. Бул 400 миллиграмм өзү. Флаконы чоң, и акчасы арзан. Акция болуп атат, тоже алып калыңыздар. Ар кимдин чачына жараша чыгат. Туш 419 сомдук туш 259 сомго чыгып атат. При покупке 525 сом. Бул туш дагы арзан чыгып атат. Буну дагы алып калганга аракет кылыңыздар. Дагы акцияларды көрдүм эле кечээ. 40% арзан менен чыгыптыр каналка. 315 сомго чыгыптыр акция при покупке. Сиздер мисалы бир эле 525 сомдук заказ чыгарып туруп эле ушундай акциялардын 3-4-төсүн алсаңыздар болот. Мындай бир эле продукциядан эмес, ар биринен, например, ал жерде таналка турат, бир таналка, бир жанагы туш дегендей ушундай эмелерди алсаңыздар болот. Так. Пудра 839 сомго арзан чыгыптыр. Тени 525 сомго арзан чыгыптыр. Бул 639 түшпөгөн тень болчу. Аябай сонун. Кургак койгондо бир аз светлый цвет берет. Нымдаштырып туруп койгондо темный оттенок берет. Бизде мындай органайзерлер бар. Үйүңүздөргө күзгүнүн алдына коюп, кооздоп, жашынакай бордорду менен тизип алсаңыздар болот. Зеленый красный много Рената арзан болуп тур 945-ке. Көрүп турасыздар. 65% скидка менен чыгып атат. Так, еще дагы арзан нерселер. Басым жасап айтып кете турган нерселер. Мына много эки парфюм. Булар 1050 сомдон түшпөйт негизи. Азыр ушундай сонун акция коюп бердир. Эки штук ала турган болсоңор, же будан, же болбосо экөөсүнөн бирден эки штук алсаңар, ар бир 735-ден келет. Еще 20% скидка менен примерно 500 сом тегерек болуп калат. Бул өтө арзан. Бул парфюм дагы 1050 сомдон кээдеге дагы акция болот, азыр 735 сомго чыгыптыр. Сөзсүз түрдө алып калган аракет кылыңыздар. Сонун акция. Негизи эле 9-чу каталогда аябай сонун акциялар чыгыптыр. Өтө эле көп. Дагы бир айта кетчү нерсе, бул жерде парфюмированные татуировки дейт. Бул татуировка кадимкидей эле, бирок жыты бар.
бул татуажды кетириш үчүн мына жерде жазылып турат. Гидрофильный масло. Айсол сериясынын менен гана жуса кетет экен. Мына сонун өзүнчө бир модный украшение 2 в 1 экен и плюс парфюм жана экен. Так что кин вечерге кетип атса, бир жакка кетип аткандар шуну пайдалансаңдар болот. Бул жаштар үчүн экен деп айтсак болот. И набор, инкогнито набор, яко бириги 1365. Бул деген 700 сомдон тегереги и 20% менен 500 сомго айланат. На 50 сомдук турган парфюм тоже арзан чыгыптыр. Пульс дагы арзан чыгыптыр. И джентльмен 329 сомго арзан чыгыптыр. Так что пайдаланып, шанстарды колдон чыгарбаңыздар. Celsius тоже 839 сомдон түшпөгөн парфюм арзан чыгыптыр. Так, еще. Много парфюмдар дагы өзү негизи кымбаттар. Буда арзан 419 чыгыптыр. Дальше. Дезодоранттар 135. И гели для душа, пена для бритья, антиперспирант, бул наборлордон 2 штука ала тургандар болсо арзан чыгат. И мына кеше духисы дагы өзүнчө арзан чыгыптыр. Бул жерде дагы наборлор өзүнчө жазылган, тоже акция менен. Дагы белгилеп айта кетчү, сонун акциялар бар болчу. Мен дальше жылдыра берейин. Мына набор полоски и масло на. Бул өзү 315, бул өзү 365 сом турган набор 490 сомго келет. Еще плюс, будан 20% кетем аласыз. Башкача айтканда 210 сомдон айланып калат. Пайдаланып калыңыздар, сонун шанс. Еще крем для депиляции 315 сом, 365 сомдон турчу эле, билесиздер. И бул жерде 209 сом. Сонун шанс. А нет, крем после бритья и депиляции, да, это был 209 кен, а крем депилятор 3 в 1, 365 кен, был по-прежнему комбат кен, пока полоска на автосанзар болот. Дальше был жерде дагы набор, гель для бритья менен, тоник, эко бирики арзан кен, бритва арзан кен, арзан был акция менен чыгыптыр. Так, дальше был жерде 135 гель лубрикант, молочко 189 и 155, айлачонун арзандату. Дальше өзгөчөлөнгөн акцияларды айтып кетейин. Өзгөчөлөнгөн мынакей кофе 2 штука турган болсо ар бири 315 чыгат экен. Тоже сонун акция. Бизде продукциялар баардыгы без сахара. Сахарлар диабетиктер корпустан алып колдонуп жешсе болот. Мынакей новинка 525 сомго чыгыптыр. Гречишный напиток. Бул негизи мындай болуп кымбат болуп кетет. Кийинки каталогда много мурда каталогда арзан болчу, азыр кымбат. Бул дагы кымбаттап кетет. Алып калыңыздар. Бунун өзгөчөлүгү иммунитетти көтөрөт, биздин кан тамырлардын чел кабыктарын бекемдетет, биздин ичеги карындарыбыздын иштешин нормалдаштырат, шишиктерди, токсиндерди айдап чыгат. Так. Бул жерде пока арзандатуу жок. Бул жерде много бар экен 45% менен. Концентрат пихтовит экен. Тоже иммунитетти көтөрөт. Антиоксидант. Биздин организмдеги ашыкча уулуу заттарды айдап чыгат. И плюс акыл эсти, физический дене калыбызды сонун кылып активный кылып берет. Так, черника кымбат, то есть арзан акция менен чыгыптыр. 345 сомго негизи бул 409 сом турат. Билесиздер. Еще был жерде секрет Востока 419 сомго чыгыптыр. Айбай сонун арзандык. Бул 525-тен түшпөгөн бат. Алып калыңыздар, сонун шанс. Еще чай 155-тен. Булар 165, 189, 209-дан болчу эле билесиздер. 155-тен өтө сонун арзандатуу. Чайлар, набор, много мастоп өзү 629 сом болчу. Азыр бул чайды кошуп, набор бирик 629. Еще плюс 20% скидка менен аласыздар. Дальше. Любой купальнике, но ременде кошуп алсаңыздар болот, сонун сиздердин келбетиңиздерди толуктап берет, чырайыңыздарга чырай кошуп. Так, много жерде дагы бир арзандатуу көрүп жатам. Кастроль 3100 канча сомдуктагы кастроль болчу, 2675 сомго чыгыптыр. Дальше мүмкүн болушунча тез жана кыска тарткан аракет кылып жатам. Так, новинка контейнерлер для холодильников, мынакей пакеттерге салып, эме кылбастан контейнерлерге салып дышыши көп сактасаңыздар болот. Так, дальше эмнелер бар экен арзандатуу. Освежитель 135-тен арзан чыгыптыр. Защита и блеск, намноголор дагы. Булар пока новинка болгон үчүн арзан болот. Мынакей средство для духовок обновленном виде чыкты. Цитрус жыттанат 165 сом. Азыр арзан болот акциядан. Алып калыңыздар пайдаланып.
мыло для кухни, да, қымбаттап кеткен 125 болды. Азыр бұл жерде 4 продукциясы 115-тен екен, ұшылардан алып қолдансаңыздар болады. Еще моющие средства, мінекей, үйдішуші қаражаттарыңыздар, негізі 175 болып қымбаттап кеткен білесіздер, азыр припоп кетіп 165, 10 сом болса дағы арзан аласыздар. 2 штуктан 2, 4, 6, 8, 10 штука шейін алсаңыздар, 165-тен шығады әр бірі. Порошок, порошоктар да 315 сом екен, байқадыңыздар. Бұл жерде пятновыводитель арзан чыгып тур, 295, негизи 399 сомдон болот, билесиздер. Кондиционер 165, тоже арзан чыгып тур, негизи кымбат турат, билесиздер. Дальше давай эмнени айта кетет элем. Өзүңүздөрдүн жайкы гардеробуңуздарды ушундай новинкалар менен, фаберликтин кийимдери менен толуктап толтурсаңыздар дагы болот. Бизде сонун кийимдер бар, носкилер бар, очки, тренажерный массажерлор мынакей. Ой, азыр кечиресиздер, мен назар басып чыгып кеттим. Ошол страницага жетип алайын. Мынакей. Могу жерде мен бир тренажер көрүп калдым. То есть массажер деп коебуз. Мынакей. Роликовый массажер, бул мынтип денеңиздерди кататса кылып, сонун алып массаж кылып берет экен. Сумка спортивный, мынакей даже ботинкаңыздардан бери түбүнө салсаңыздар батат экен. И плюс мынжерде нейроскакалка, бутуңуздарга салып алып, бир бутуңуздар менен секирип скакалка машыксаңыздар болот экен. Өзүңүздөрдүн салмакты азайтканга, гимнастика жасаганга, мисалы денеңиздердин булчуңдарын калыбына келтириш үчүн аябай сонун скакалка экен. Болду, мынакей эми 9-чу каталогда 14-чу июндан баштап 4-чу июлга чейин 1259 сом, бул 20% скидкадан кийинки сумма, то есть төлөй турган сумма 1259 сомду түзсө, кийинки каталогда ушул 2 наборду подарок аласыздар. Бул бирөөсү гель для стирки, бул кийим жуучу каражат, а бирөөсү кондиционер, жыттандыруучу, то есть сиздин жууган кийимдериңиз жыттанып, жумшак болуп, аябай сонун болуп калат. Баарыңыздарга ийгиликтүү күн каалайм. Саламат болуңуздар. Менин каналыма подписка болгонду унутпаңыздар.